Ушул үйгө жашайт экен, ушул жака келип атабыз. Жашаган жери ушул. Салам, бир колуң. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, жамаат! Биз ушул жерде Азат деген жердешибизге келдик. Бул Азат ушу ДЦП оорулуу экен. Бул эжебиздин баласы. Бул эжебиз ушу 11 жылдан бери карайт экен. Бул эжебиз ушул могул жерде жашайт экен, ушул үйдөчү. Бул жерде өзүнүн үйү эмес экен. Жашоо шарты ушундай. Биздин бул эжеге кайрылып, продукт алып эмес, акчалай жардам берели деген кайрылуу менен келдик. Анткени ушундай оорулуу жердештерибизге көбүнчө акчалай жардам керек болот экен. Анткени жөтөлүп калса же башка памперсине акча керек болуп калса, биз нан чай алып келип берсек, бир аз туура эмес болуп калат экен. Анткени жана жөтөлүп калса, сироп алган акча жок болуп, жөтөлү өтүшүп кетсе, еще көбүрөөк чыгымдуу акча кетип калышы мүмкүн экен. Ошол сырткары ошондой ситуациялар болбош үчүн биз акчалай эле жардам берели дедик. Анткени ошол акча менен арттырып, ошо дары дармегин алып калат, дагы акча арттырып алып калса болот деген ниетте ошо акчалай жардам берели деп келдик баарыбыз. Ассаламу алейкум! Силер туура түшүндүңөр, биз мурун дагы келип жардам бергенбиз. Анан кийин азыр действительно апасы Гүлафруз айтып атат, как раз ооруп жатты эле деп. Анан ошон үчүн бул акчаны ошо дары дармегин иштеткенге жакшы болот да негизичи. Алла ыраазы болсун, Россияда салынышып аткан биздин кыздарыбызга. Рахмат ушунчалык карабай карайсыңар ушул балага. Ушул эмне кыйналып же күйөөм эме кылбайт, мен өзүм дагы ооруп турам, башым ооруп туруп эптеп калып атам. Мына дары дармек жок, ишиге барган деле акча жок. Муну көрсөтүш керек срочно. Кантип барам? Силерге рахмат, ишиңерге ийгилик, Алла ыраазы болсун силерден. Эже, буйруңуз, иншалла. Рахмат, чоң рахмат, ишиңерге ийгилик, баарыңарга ден соолукта болгула, аман болгула, Алла ыраазы болсун силерге. Амин, амин. Карман. Алла ыраазы болсун. Рахмат, Алла ыраазы болсун.